Соли, сен бул ырдын капалуу экенин билесиңби? Кэти Перринин «Another Life» деген ыры социалдык тармактарда шаңдуу видео тартылганы менен өлө капалуу ыр. Another life, I would be your girl. Бул саптарда «In another life» — башка жашоодо, «I would be your girl» дейт, мен сенин сүйүктүү кызың болмокмун деп айтылууда. We keep all our promises, be us against the world. «To keep a promise» — айткан сөзгө бек туруу деп которулат. Бул ушундай фраза. Ал эми «us against the world» — биз экөөбүз дүйнөгө каршы болмокпуз дейт. In another life, I would make you stay. «In another life, I would make you stay» — башка жашоодо мен сени мени менен калтырганга аракет кылмакмын дейт. So I don't have to say you were the one that got away. The one that got away. «I don't have to say» — мен айтууга мажбур эмесмин деп которулса, «the one that got away» — таштап кеткен адам деп чечмеленет. Ошондо Кэти Перри жетпей калган сүйүүсү жөнүндө ырдап жатабы? Ооба да, сен бактылуу ТикТок тартып атасың. Англисче ырларды түшүнүш үчүн биздин Инстаграм баракчабызга каттал. Макул.